Баткен шаарында балдарын орус тилдүү мектепке берүүгө кызыктар ата-энелер көбөйүүдө. Анын айынан шаардагы жалгыз орус тилдүү Жомарт Бөкөнбаев мектебинде окуучулардын саны 3 эседен көбөйүп кетти. Тактап айтканда 640 орундуу билим уясында 2000ден ашуун окуучу билим алууда. 640 орунга эле ылайыкташтырылган мектеп, бирок ошондой болсо дагы бүгүнкү күндө 2040 окуучу билим алып, тарбия берип жатабыз. Бирок эң бир көйгөй балдардын класстардагы санынын көптүгү. Бир класста, айрыкча 4-нчү класста, башталыш класстарыбызда 54ко чейин окуучулардын окуп жаткандыгы өтө көйгөй. Мунун башкы себеби эле миграциянын санынын көптүгү. Ата-энелердин балдарынын орус тилин өздөштүрүүсүнө каалоосу жогору экендиги айтылууда. Негизги эмгек мигранттары Орусияда басымдуу болгондуктан орус тилине болгон талап жогору. Анын таасиринен улам акыркы учурда тил үйрөнүүгө кызыккандар көп. Бизде Кыргызстанда көпчүлүгү мигранттар көбөйүп атат, Россияга барып иштеп атат, Европа мамлекеттерине барып иштеп атат. Ошон үчүн балдарыны азыркы ата-энелер балдарыны бир гана тил менен эмес көп тилди билгенге кызыгып атышат да. Ошон үчүн биздин мектепке, орус тилдүү мектепке балдарды көбүрөөк ата-энелер алып келип атат. Баткен шаарында орус тилинде окуткан мектепке балдардын саны көбөйүп, билим берүү бөлүмү шаардагы кыргыз тилдүү мектептерде да орус класстарын ачышкан. Муну менен эле маселе чечилип калган жок. Класстарда балдардын көбөйгөнүнөн орус тилдүү мугалимдердин жумушуна да түйшүк көбөйдү. Эгер баланын саны көп боло турган болсо, суранат элем мугалимдердин айлыгын дагы кичине көбөйтүп берсе. Себеби 30 баланын дептерин текшерүү менен 54 баланын дептерин текшерүү бул көп нерсе да. Көп бардыгы үйүнө барып алып дептер текшеришке туура келип атат. Үйүнө барып алып диктант текшергенге туура келип атат. Балдарды бул жерде окутканга туура келип атат. Балдарды мына көрүп турасыздар, аябай кысылып отуруп атышат. Эгер дагы бир мектеп ачылса эң жакшы болмок да. Жакынкы жылдары Баткен шаарына орус тилдүү 1200 орундуу типтүү мектеп курулуусу күтүлүүдө. Ишке ашса облус борбордундагы эң чоң мектеп болуу менен бирге шаардагы жана Баткен районундагы орус тилинде билим алууну каалаган окуучулар үчүн да ыңгайлуу мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул боюнча Орусиядан атайын өкүл келип мектептин курула турчу жерин көрүп кетти. Бул келген эксперт ошол Баткен шаарынын мэри Имамназар апызыбыз менен биргеликте Баткен шаарындагы мекеме иш кылган жетекчилер менен ошол мектеп курула турган жердин өзүнө барып жерге жайынан сүйлөшүп ошол баарлашып ошол курулушка керектелүүчү баардык документтерди алып кетти. Орус тилдүү мектеп Баткен шаарынын Чет Булак кварталынан бөлүнгөн 2 гектардан ашуун аянтка курулат. Орусия өлкөсүнөн келген эксперт 2022 жылдан тарта бүтүрүүчүлөрдү Башкыртыстан мамлекеттик педагогикалык университетинде бюджеттик негизде окуучуларды кабыл алып, адистерди даярдап берүүгө даяр экендигин да билдирген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.